Қош пірім телеканалын эфирдегі уақытысын ұш пірім жаңалықтар ұландады. Студияда мен Абай Нұрбольшевиков. Саламатсыздар ба. Алғаш күннен майын жаңалықтардан қысқача анонс. Ошто оқиял балдар бақшасы бұзылып қайрадан салынады. Бірі ошылу бақтар ауылында тәрбиешілері жұмыссыз қалады. Бишкек шаарынын окуучуларын быйыл 40 чукул лагерь тейлейт. Ал эми Оштун окуучулары болсо лагердин жоктугунан мектеп аянтында эс алууга мажбур. Ыйык Рамазан айы башталды. Бул айды кантип жана кандай пайдалуу иштер менен өткөрүү керектиги тууралуу алдыдагы материалда. Индияда өткөн Азия оюндарынан Оштук спортчулар ийгилик менен кайтышты. Ош шаарындагы кыял балдар бакчасы жабылуу алдында турат. 1937 жылдан тартып нарестелер үчүн эшигин ачып келген имараттын эскили жеткендигин айткан. Бала бакча жетекчилиги жергиликтүү бийликтен жаңы имарат куруп берүүнү суранган. Натыйжада бакчаны кайрадан тургузуу иши ушул жылдын бюджетине киргизилген. Куруучулар жаңы ишке даяр болгону менен аталган бала бакчада тарбияланган балдардын жана андагы иштеген жумушчулардын тагдыры ара жолдо калууда. Жайдын ысык күндөрү жаш бөбөктөр кайда барат? Тарбиячылардын көйгөйүнө көңүл бурган жан бар ба? Кесиптешим Кенжебиев Мамат Садыкова жооп издеп көргөн. Номер 13-чү кыял балдар бакчасы шаардагы эң эскилиги жеткен, анан бакчага ылайыкташтырылбаган имарат. Бирок анткени менен бул жерде 300 жакын бала тарбияланып келет. Авариялык абалда турган имаратты бузуп кайра салуу демилгесин 2 жылдан бери көтөрүп келген бул жердин жетекчилиги акыры жаңы имарат куруу үчүн шаардык казынадан акча бөлдүрүүгө жетишкен. Мындай чечим албетте эртеңки күн үчүн жакшы жашаан болгону менен бул жайды жаап куруу иштери баштала турган болсо, мындагы тарбияланган бөбөктөр менен жумушчулар кайда барарын билбей убара. Ушул балдарды башка помещение берип, ушул балдарымды башка имаратка которуш керек эле. Ушул маселебиз чечилбей калды. Биздин бүгүн кичине бизди тынчтандырып турган ушул маселе болду. Себеби бул жерде 300 жакын балдарымдын укугу бар. Анан колубузда иштеген 23-24 сотрудник кызматкерлеримдин укугу тебеленип, алардын мыйзамдуу жактары кандай чечилет, ушул гана бизди ойлондуруп турат. Буга чейин кооптуу шартта балдарын тарбиялоого берип келген ата-энелер да жаңы заманбап имараттын курулушуна ыраазы. Бирок кээ бир ата-энелер наристелерин айылга жиберүүнү максаттаганы менен шаарда иштегендер эми баламы кимге бактырам деп айласы кетүүдө. Акыры келип эле эми бул жерде тарбиялануучулар туугандарынын колуна барууга мажбур болушууда. Балдарды бирин жайлоого жөнөтөбүз. Бирин каникулга балдарыбыз куда калса азыр каникул мезгили. Ну, бул мезгилде пайдаланып 2 айды ушул убакытты таап, балдарды жайгаштырабыз. Эми 2 ай чыдап турабыз. Садик жабылса, балдарыбыз эптеп карап турабыз. Туугандар бар, үйдө кайным бар, жардам берет. Мүмкүнчүлүгү бар ата-энелер болсо, эмиттен эле башка бала бакчалардан орун сурап, наристелерин ошол жакка жайгаштырууну колго алышкан. Кай бири эми жаңы имаратты куруу мүмкүнчүлүгү биркелип жатканда балдарды жай бою эптеп турабыз деп сабыр кылышууда. Бирок бакчанын жабылышы бул жерде эмгектенген тарбиячыларга чоң таасир тийгизчүүдөй. Жакындарым Орусияда, мен бул жерде өзүмүн тиричилигими улантып келем деген тарбиячы Маргуба Насырова бала бакча жабылгандан кийин кайда барып кантип тиричилик кылам деп кейит. Уже иштеген адам үйдө отура албайт экенде. Чынын сүйлөгөндөчү. Эми жайында билбейм, өзүм деле башым катып атат. Мындай чынымдын айтканда, азыр биз ошо зарплатага биз проживаем только насчет зарплаты, да? Маргуба айымга окшогон бул жерде дагы 24 жумушчу бар. Аларда 3-4 айга эс алууга чыгып кетсек, айлык акыбыз кандай болот деп убайымда. Кыска аралыкка башка жакка жумушка кирүү мүмкүнчүлүгү жок экендигин айткан тарбиячылар эмгек акы маселесин бир жактуу чечип беришсе жакшы болот эле деп суранышат. 30 жылдан бери иштейм садикта. Биз аябай кубанычтабыз жаңы садик курулуп атканыга, жаңы имаратта удобстволор менен иштейбиз деп. Лекин бирок 24 сотрудник иштейт садикта. Бизди иш хакыбыз эмне болот, биз каерге барабыз, кантип иштейбиз, базарга түшүп иш кыла албасам, эми садикте эми жайында эмне кылабыз? Биз эмгек акыбыз сакталып калабы, жокпу, эмне болот? Негизинен жумушчулардын эс алуудагы айлык акысы жумушчу менен жумуш берүүнүн ортосунда чечилүүчү маселе. Маяна маселесин ич ара сүйлөшүү жолу менен чечсе болот. Бирок адистердин айтымында Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык, күтүүсүздөн кайсы бир ишкана жабыла турган болсо, мамлекет тарабынан жумушчуларга атайын төлөм каралышы керек. Кыргыз Республикасынын эмгек кодексинин 170-чи беренесинде эгерде ошол кызмат берүү, иш кызмат берүүчүнүн же болбосо кызматчынын
еркине байланысыз, ал экөөнө тиешеси жок токтоп калган учурларда ушул жалпы эмгек акынын 3/2 өлчөмүндөгү айлык акысы сакталат деген бир мыйзам нормасы да көрсөтүлгөн да. Бирок ошол эле мезгилде мен айткым келет, бул албетте бул беренеге туура келеби келбейби, муну ошол жерде администрация менен жумушчулар сүйлөшүү жолу менен чечсе болот. Кыял балдар бакчасы мамлекеттин эсебинде болгондуктан Ош шаардык билим берүү башкармалыгы аталган жайдагы жумушчулардын жана балдардын тагдырын жөнгө салууга милдеттүү. Жаралган көйгөй тууралуу маалымат алуу үчүн Ош шаардык билим берүү башкармалыгына кайрылганыбызда алар бул тууралуу маалымат берүүдөн баш тартышты. Жаңы имаратты колго алган компания курулушту ушул жылдын октябрь айында аягына чыгууну убадалашууда. Бирок бакчаны жабуу боюнча расмий чечим али күнгө чейин чыга элек. Жайдын ысык күндөрү курулушту баштоо негизги маселе болгону менен бул жердин жетекчилиги же курулушту баштай албай, же ишин уланта албай ара жолдо бара. Кенжебек Маматсадыкова, Мирлан Ормонов, Бектели Акылбек уулу, Ош Берим жаңылыктары. Берүүбүз расмий жаңылыктар менен уланат. 40 кол айылында болгон көчкүн улам турак жайсыз калган жашоочуларды кышка чейин үй менен камсыз кылуу өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Бороновго тапшырылды. Бул тууралуу өлкө башчысы министрдик кабылган учурунда билдирди. Андан сырткары президент министр Кубатбек Бороновдон өлкөдө болуп жаткан өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюу жана калыбына келтирүү иштеринин жүрүшү тууралуу маалымат укту. Өз кезегинде президент өзгөчө кырдаалдар министрине табигый кырсыктардын жана жапа чеккен аймактарды калыбына келтирүү жана жабыр тарткан жарандарга жардам берүү иштерин жеке көзөмөлүнө алуусун тапшырды. Борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоонун так мөөнөтүн август айында жарыялайт. Бул тууралуу Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Рашид Бекбасаров билдирди. Анын айтымында конституцияда депутаттын ыйгарым укугун мөөнөтү тууралуу отчетто так жазылган. Демек ошол дата менен эсептелиши керек. Белгилей кетсек, БШК шайлоону 24 октябрга белгилөөнү сунушташууда. Эгерде шайлоону өткөрүүнүн күнү тууралуу башка пикирлер жаралып калса, анда ал өзгөрүүсү мүмкүн, дейт Бекбасаров. Ош шаарындагы билим берүү жайларында жайкы эс-алар башталды. Шаарда өспүрүмдөр үчүн лагерлердин жоктугуна байланыштуу учурда мектептерге окуучулар үчүн атайын бөлмөлөр ачылып, 10 күндүк эс-алуу уюштурулуп жатат. Ал кандай лагерлер, жеткинчектер эмнени үйрөнүп, кандай убакыт өткөрүшөт? Гүлмайрам Рахманбердиева кабар алды. Кадимки совет учурундагы эс алуу лагерлерин элестеткен көрүнүш. Кызыл жагуу байланган пионер сымал дем алууга келген балдар. Бирок мыкты шарттары менен көңүл көтөргөн лагерлерге эмес. Кадимки күн сайын билим алуучу мекеме жайга келүүгө алар аргасыз. Ош шаарында окуучулар үчүн эс алуучу атайын жайдын жоктугуна байланыштуу. Быйыл мектеп шартына жасалган лагерлерде күн өткөрүшүүдө. Кеттик, колубузду белибизге алабыз. Оң жагыбызга баштайбыз. 1, 2, 3. Күндүн башы дене тарбиялык көнүгүүлөрдү жасоо менен башталат. Жаңы туруп келген жеткинчектердин уйкусун ачып, ден соолуктарын чыңдоо үчүн көнүгүүлөрдү аткаруу бул жердеги биринчи эреже. Нурсезим бул жолу мындай лагерге үчүнчү ирет келип жатат. Келгенине аз күн болгонуна карабай, ал өзүнө бир топ пайдалуу билим ала алды. Мен лагерге келгениме 4 күн болду. Ушул лагерде биз болсо кол өнөрчүлүгүн жасаганга үйрөндүк. Мастер-класс болду бизде. Биз болсо бүгүн болсо паркка барып келдик. Мен Бокомбаев мектебиндеги лагерге уже келгениме 3 жыл болду. Мен жакшы достор менен таанышып алдым. Эртең мененки көнүгүүлөрдөн соң тамактануу болот. Андан кийин окуучулар билим алууну улантышат. Түзүлгөн окуу программасына ылайык, окуучулар 1-класстан 4-класска чейин болгондуктан алар үчүн баарына түшүнүктүү болуучу окуу пландары тандалып алынган. Анын негизинде күн сайын түрдүү темадагы аңгеме жомоктор, ырлар окутулуп, кол өнөрчүлүк менен алектенишет. Мен бул лагерде билимдүүлүктү үйрөндүм, китеп окушту үйрөндүм, ойногонду үйрөндүм, сүрөттөрдү, улуттук оюндарды үйрөндүм, ырларды үйрөндүм, учашколени жаттадык, мекеним деген ырды жаттадык, көп ырларды жаттадык.
жайкы эс алуу десе баарынын эсине совет мезгилиндеги өспүрүмдөрдүн лагери көз алдына элестейт. Бирок өлкө эгемендикке жетишкендиктен бери окуучулардын эс алуусун ойлогон бийлик жетекчилери жоголду. Учурда Ош шаарында бир гана жаштык эс алуу лагери болсо, алдагы убактылуу ийин окуясынан жабыртаткандардан бошобой келет. Андыктан аймактагы билим берүү башкармалыгы аракет жасап, мектептерге 10 күндүк эс алуу лагерлерин ачышууда. Анчалык шарты жакшы болбосо да, мугалимдер жамааты жеткинчиктердин дем алуусу үчүн аракеттенүүдө. Негизги максаты ушул башка ушул лагерлерден айырмасы, эми бизки мектеп болгон үчүн бизде жатпайт, түшкүсүн дем алып укташпайт да, ошон үчүн эрте мененки 8:00 келип бизде саат 3:00 таркап кетишет. Ошонун ичинде биздин өзүбүзгө түзүлгөн иш пландарыбыз, иш чараларыбыз бар. 10 күндүк дем алуунун ар күнү пайдалуу жана кызыктуу болсу үчүн программага түрдүү иш чараларды өткөрүү каралган. Мына бүгүнкү күнүбүздө ушул парктарга барып, балдарды эс алдыруу, айлана чөйрөнүдөгү кооздуктарга улуктарга көз чаптыруу, андан сырткары мектепти сүйүүгө, урматтоого, үйгө барганда ата-энелерин урматтоого, сыйлоого жана ушул китепти көп окуп, көп билгенге көбүнчө ушул жагына камтып атам да. Окуучулардын мындай эс алуусу үчүн шаар бийлиги тарабынан 200,000 сом каражат бөлүнүп берилген. Лагерь үчүн ылайыктуу шарттары бар 16 мектепке ушундай жайлар ачылып, ар бирине 40 окуучу кабыл алынган. Алардын арасына социалдык жактан жардамга муктаж жана көп балалуу үй бүлөлөрдүн балдары кошулган. Ал эми дем алуучулардын тамагы үчүн күнүнө болгону 30 сомдон бөлүнүүдө. Өспүрүмдөр эртеден баштап окуп, ойноп чарчагандыктан түшкү тамактануу мезгилин чыдамсыздык менен күткөндөрү байкалып турат. Бүгүнкү түшкү тамакка салат, пало жана компот болсо, бул деңгээли анчалык жогору деп айтууга болбойт, бирок ошентсе дагы аракеттердин катуу болуп жаткандыгы байкалып турат. Чындыгында келечек муундарына жасалган бул мамиле көңүл ортарлык, бирок башка айла дагы жок. Андыктан күндүн ысык аптабында өспүрүмдөр үчүн ыңгайлуу жайды табууга бийлик жетекчилери дагы кам көрүп койсо. Гүлмайрам Рахманбердиев, Улук Нарматов, Ош Бирим жаңылыктары. Президент жалпы элди кирип келген Ороза айы менен куттуктады. Анда өлкө башчысы бул ай адамзатты тынчтыкка, сабырдуулукка жана ынтымакка үндөп, жакшы жөрөлгөлөргө, боорукерликке жана тазаланууга жол ачарына токтолгон. Урматтуу мекендештер, ыйгайда сиздердин асыл тилектер, улуу максаттар кабыл болушун чын жүрөктөн каалайм. Сүйүктүү Кыргызстаныбызда бейпилдик, биримдик, бакубатчылык өкүм сүрсүн. Ар бириңиздердин аманчылык каалайм. Орозобуз кабыл болсун деп айттылат, куттуктоду. Өлкө башчысы өз куттуктоосунда баса белгилегендей, бул ай арыздашкандардын ортосуна жылуулук тартылып, мээримдүүлүктү ойготуучу ай. Ыйгайдын кирип келиши менен жараткандын ыраазычылыгына жетүүгө кадам таштаган мусулман калкы бүгүн ооз бекитти. 12 айдын падышасы аталган Рамазан айында жеп ичүүдөн эле тыйылбастан бир нече сооптуу иштерди аткарууга да чоң мүмкүнчүлүктөр бар дешет дин өкүлдөрү. Алар кайсылар? Гүлзат Абдикапарова айтып берет. Ыйгайлардын бири болгон Рамазан айы да кирип келди. Бул күнү биринчи намаз таравих мечитте 17 июл күнү иша намаздан кийин өткөрүлөт. Эгер биринчи саарлыктагы фадриш дубасы саат 3:12 өткөндө болсо, анда сиз андан эртерээк турушуңуз керек. Мисалы 2:40 өткөндө. Себеби мына ошол мезгилде сухур кылуу үчүн жетиштүү убактыңыз болот. Эрте менен шашып калбоо үчүн саарлыкта жей турган азыктарды кечинде уктарга жакын даярдап койгонуңуз оң. Жараткандын колдоосу менен мына ушу ар жылы кирип келген ыйык Рамазанда орозону биз тутууну, бекем кармоону чоң ниет кылып кармап келебиз. Быйылкы ыйык Рамазан айы мына түн жарымында биз ооз бекитип, биздин калган убактыбыз ушул ыйык түндө жараткан улуу дубаларды кабыл кылуучу зор убакыт дейт. Жада кылса тахаджуд намаздарын чоң ниеттер менен, чоң тилектер менен намазыбызды окуп, нафил намаздарды окуп, жакшы дуба тилектерди кылсак жараткан бизге берет. Мен ушуну жалпы коомчулукту чакырам. Бизде мына дарыгерлер ошол чоң ниеттер менен, ошол Кудайдан чоң үмүт, жакшы максаттар менен тутуп келебиз. Кыязбек Сакибаев айткандай, эгерде көбүрөөк сооп алууну кааласаңыз, анда жогоруда айтылган убакыттан да эрте туруп, тахаджуд намазын 2-4 же андан да көп рекет менен окусаңыз жакшы. Андан кийин сухур кылсаңыз болот. Кеңештер.
Эрте менен сарылыкка турганда өтө майлуу же туздуу тамак жебегениңиз оң. Мындай учурда ороза кармашыңыз бир аз кыйынчылык жаратышы мүмкүн. Эгер ошентсе да кыйналып жатсаңыз, анда түрдүү мөмө жемиш менен тамактаныңыз же бир ууртан болсо да суу ичип алууңуз керек. Ифтар. Ошондой эле сиз дасторконуңузга тамак ашты коюп даярдап койсоңуз, анда ифтар убактысы келгенде оозуңузду куурма же суу менен ачып, кийин 10 мүнөттүн ичинде тамактанып бүтүп, андан соң намазыңызды окуңуз. Эгер сиздин дасторконуңуз даяр эмес болсо, анда куурма же суу менен оозуңузду ачып эле намазыңызды окуй берсеңиз болот. Намазды окуп бүткөндөн кийин тамактана бересиз. Сукур жана ифтар. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын жашоосу сиз менен биз жалпы үмөттөрүнө үлгү өрнөк. Бул кыяматка чейин Кудай кааласа ушу абалда калат. Пайгамбар алейхиссалам аяти каримада ошо ак сүт менен кара жипти аралыгын ажыратканга чейинки аралыкта оозуңарды бекиткиле деген. Муну адамдар эң жип экен деп түшүнгөн. Жип эмес, бул саркы караңгылыктан жарыкка өтүш. Масалан, биздин тил менен айтканда таң арышып келаткан мезгил. Бул азыркы күндө Кыргызстан диний башкармасынын календары боюнча 3:30 терегинде күн жарыс. Ушул мезгилде оозубузду бекитебиз. Анан күндүн батышы менен ооз ачабыз. Эми азыр Кыргызстандын диний башкарманын берген календары боюнча мына 8:50 10 такем 9:00 биздин түштүн тил менен айтып. Ошол маалда ошо көрсөтүлгөн эрежеде айтышыбыз керек. Пайгамбар алейхиссалам күндүн батышы менен ооз ачкылайын. Кечиктирип караңгыда жылдыз чыгып кетсин деген эмес. Сухурду мүмкүн болсо акыркы 1-2 мүнөттөрдө бүтүргөн оң. Оозуңузду өтө эрте же болбосо 10 мүнөт калганда бекитүүнүн кажети жок. Ал эми ифтарды качан гана магриб намазы окулган убакта баштаңыз. Азанды уккан учурда эле ооз ачканыңыз жакшы. Кыргыз-Кытай чек арасы убактылуу жабылат. Мамлекеттик чек ара кызматы билдиргендей, 20-22 июнь күндөрү Кытай Республикасында күрүч майрамы өткөрүлөт. Бул күндөрдө чек ара жабык болот. Ага ылайык Торугарт автожол жана Эркечтам автожол өткөрмө бекеттери иштебейт. Бекеттер 23 июндан тартып кайра ачылат. Британиянын Мерсер ченеми деп аталган изилдөөчүлөр тобу Бишкекти дүйнөдөгү эң арзан баш кала катары баалады. Турмуш тиричиликке кеткен чыгымдары эң аздарын катарында Чыгыш Европа, Африка өлкөлөрү турат. Ал эми Бишкекке чейинки тиричилик баасы эң арзан шаарлар Африкадагы Намибиянын баш каласы, Тунистин Борбору жана Пакистандын Карачи шаары аталган. Тескерисинче жашоосу эң кымбат шаарлардын башында Вена, Гонконг жана Дубай бар. Мерсер эл аралык университетинин изилдөөсү өлкөлөрдөгү адам жашоосун 10 өңүттү карап жыл сайын арзан жана кымбат мамлекеттердин тизмесин чыгарып турат. Быйылкы жылдын эң кымбат өлкөсү деп Австрия табылды. Индия мамлекетинде өткөн өспүрүмдөр арасында грек-рим жана эркин күрөш боюнча мелдеште Ош шаарынан барган спортчулар ийгилик менен кайтты. Быйыл 15-нчи ирет өткөрүлгөн азиялык оюнга өлкө боюнча 10 күрөшчү барып, 4 башкы орундарга жетишишкен. Өлкө жилигин Индияда бийик көтөргөн азаматтарды бүгүн шаар бийлиги аэропорттон тосуп алды. Салтанатка Улукбек Сатыбалды уулу да барып келди. Бүгүн Ош эл аралык аэропортуна шаар жетекчилери менен спортчулардын жакындары таң эрте барды. Анткени алар азиялык оюндарга катышып, чемпион болуп кайткан балбандарды тосуп алууну максатташкан. Аңгыча медалдарды тагынган азаматтар күткөндөрдүн алдына чыга келди. Өспүрүмдөр арасындагы азиялык чемпионатта биринчиликке жетүү Ошто алгачкы ирет катталууда. Мындай жаңылыкты алып келүү спортчулар үчүн да чоң жоопкерчиликти талап кылган. Милдетти аткарууну башкы планга койгон спортчулар өлкө намысын колдон чыгарган жок. Үч атаңдаштар болду. Финалдан Иранис менен күрөш чемпион Азия болуп бир аз болду. Желек көтөрүлүп, гимн ойнотулганда сүйүнүп, кубандык. Мен кичинесинен бери эле күбө болуп жүрөм спорт эмесине кошулуп жүргөнүнө. Өтө кубанычтамын, толкундануудамын и бул инимден күткөнмүн ушул ийгиликти. Булар семейный спортсмендер, акелери да болуп жүргөн ушул убакка чейин. Мына эми кичинекейибиз дагы бүгүн Азиянын чемпиону болуп келип отурат, биздин баарыбызды кубанычка батырып. Индияга кеткенге чейин күрөшчүлөр 2 ай мурун ысык көлдө даярдыктан өтүшкөн. Тапка келген спортчулардын арасынан тандалып алынган эң күчтүүсү делгендер азиялык оюнга катышууга жөнөп кеткен. Жыйынтыгында кыргыз балбандарынын мээнети текке кетпей, эң күчтүү делген мамлекеттердин балбандарын артка таштоого жетише алган. Мындай деңгээлде биринчиси болуп атат. Буга чейин ошо Новосибирскке барып 2-2 алып келгем. Ошо
немеге Азияга уш биздин тренерибиз Турдуев Маров өзү даярдады. Эки маалдан тренировка кылып, ошого чоң ыраазычылык билдирем. Биринчи өзбек менен күрөштүм. Өзбекти уттум. Анан Японго утулуп калдым. Мындан ары дагы эми кийинки Азияда биринчи орун алам, Кудай буйруса. Кыргыз балбандары башка атаандаштарынан озуп алдыга чыкканы менен жалпы эсепте 3-чү орунга жетишкен. Ондон ашык өлкөнүн ичинен мындай ийгилик жаратуу сыймык дешет машыктыруучулар. Мелдеш 5 күнгө созулду. Ошо ар бир күнү 2-ден салмак, 3-тен салмак ушинтип 5 күнгө созулду. Ошо 12 мамлекеттин ичинен Кыргызстан команда 3-чү орун алдык. Балдар жакшы күрөштү. Спортчулардын Индияга барып келүүсү үчүн кеткен каражатты шаардык мэрия төлөп берген. Мындай колдоолор муну менен токтоп калбайт. Мындан кийин да кыргыз желегин желбиреткен спортчуларды алдыга сүрүү эң биринчи максат, дейт Ош шаарынын биринчи вице-мэри. Сөзсүз түрдө финансы жактан көз каранды. Ошондуктан биз шаардык мэрия жыл сайын спорт өнүктүрүүгө жыл сайын акча каражатын көп бөлүп аракет кылып атабыз. Кудай буйруса мына 2016 жылда дагы спортко өзгөчө көңүлдөр бөлүнөт. Анткени спорт бул мамлекеттин жүзү. Мына ушундай чоң дем күч берген демөөрчүлөрдүн жардамы менен Азия оюндарына катышкан күрөшчүлөр максатына жетип, Кыргызстанды дагы бир тепкичке алдыга жылдыр алды. Эми булар үчүн дүйнөлүк олимпиадага жол ачылды. Дал ушундай ийгиликтер кезектеги беттештерде да кайталанат деген үмүт чоң. Улукбек Сатыбалды уулу, Мирлан Ормонов, Ош Прим жаңылыктары. Кыргызстанды байрагыны жана да жогору көтөрөбүз. Сиздер Ош Прим жаңылыктарын көрүңүздөр. Алдыда алам алканда болуп жаткан окуялар жана массалык маалымат каражаттарындагы кабарлар менен таанышалыңыздар. Кечиңиздер көңүлдү алсын, жагымдуу жаңылыктар менен учурашалы.